жаваткан кийими, кийген кийиминин бардыгы арам, бирөөдөн пара калган, коркутуп алган, согуш болгондо өзү да жаздырып алып кайра бербей койгон, ызычуу болгондо. Ошонун баарын кийип жүрөт биякта. Үйүнө кичинеге китепчитеп коюп, кызыптыштап коюп туруп, барып коркутуп, ошондон пул алган. Адамдарга таң калам. Маңа айтып атат го, ошентти го, мен гарантия берем деди го дейт. Бир элден бекинип алып, о үйүнүн бурчунда сабак берген, өзүнчө катта аалым болуп кеткендер бар. Телевизордон чыккандардын, газетке чыккандардын баардыгы ол билбейт, бул ом, ондой мындай деп, только өзүн мактап сабак бергендер бар. Эмне десе, мына мен айтып атам, мен айтып атам дейт. Ошондо жерге барганда мен айтып атам дегендерин эчтекеге жарабай калат. Сен бара турган тозокко мен дагы барам деп отуруп берет тууганым. Ошон үчүн андай бекингендерден дарс алба. Ал өзүн элеке салган жери жок. Эркек болсо бияка чыгып элеке салсын. Айткан адамдар туура ката деп тандап бере турган болсун. Бекинип алып мен кыйынмын, просто мени чыгарбай айтышат, антип атат, минтип атат деп бекинип, анан пайпака мастар, ондой кыл, мындай кыл деп сага маселе айтып берет, ким десе мен жооп берем дейт. Эй! Онун кыяматта эмес, азыр адамдар басына чыгып ачык айткенде жооп бере албайт. Ол саңа төртөңө бекитип алып, саңа шейх болуп, саңа Абу Ханиф болуп, кыйын болуп аткан кербезе. Ал кыяматта вообще саңа жооп бере албайт. Ошон үчүн динеңе аманатка бекем бол. Тишиң ооруп калса доктурга барсаң, тандап халаты тазарагын карайсың. Кычкач дат басып калганда кой, мунун өзү болбойт дейсиң. Кабинети түзүгүрөк болсун, а бир доктур деген жазуусу болсун дейсиң. Атканан жанына отуруп алып кетишиң жүрүп берем десе, кой башым оорутпа дейсиң сен. Ал эми дин маселесине келгенде ким айтса болду деп ташсаң болду, отуруп сага маселе айтып берип, аны ката, муну ката, мына меники туура, мен жооп берем десе, бул жооп берет экен деп ишенип кете берет. Ишенбе, ал жооп берем деп айта берет. Эртең барганда өзү дагы өзүнө, сага эмес, өзүнө жооп бере албай калат. Ошон үчүн диниңе аман бол. Азирети Абдалла ибн Мубарак Марвази айтат: "Ад-дину амана." Дин аманат. Кимден алып жаткандыңарды карагыла дейт. А дары ичип алсаң өлүп каласың, өлдүң болду, ансыз деле өлөт болчуң баарыбир. Жакшы, убактылуу. А бирок ката динге түшүп алсаң, акыйдаң бузулуп калса, капыр болуп кетсең өзүң билбей калып, түбөлүккө тозокко түшүп каласың. Мына Ошто Кара Сууда Кашкар кыштак деген жерде туугандардын бардыгы Ахмади болуп кетти. Бардыгы Кадияни болуп кетти. Иса пайгамбар өлгөн, палан түкүн, Кудай англисче сүйлөйт, Англия ушундай, Индияга барыш керек, палан түкүн дегендер өздөрү айтып атат. Бир деген десең, а чувака ушундай ушундай деди дейт. Өздөрү ому билбейт. Ошол бекинген, жашыринген адамдан угуп отуруп, Ахмади болуп кетти Кадияни. Дүйнөдөгү сөз этибарга өткөн алымдардын бардыгы аларды капыр дейт. Капыр. Каяктан башталган? Ошо Кеминден, Бишкектен чүйдөн, Кеминдин райондун баш имам хатиби Пакистанга дааватка барам деп аэропортко барып, анан жүр-жүрдө ээрчитип алса, ээрчип барып, Кадиянилердин мадрасасына кирип кетти. 3 жыл окуп келип Кадияни болуп, азыр Кыргызстанга жайып, мына Оштун Кашкар кыштактын бардыгы азыр Кадия, бардыгы эмес эми көпчүлүк Кадияни болуп, анан бирөөсү тоба кылып чыкса, аты өлтүрүп алып, анан чубага өлтүр дегенден өлтүрдүк деп ошентип айтып басып жүрөт. Мен айттым, Сирияда бок барбысың, отур биякта. Адамыңның бары биякта кафыр болуп, ошого сен даават кыл. Сенин жихатың даватта. Илимде деп айтса, чубага Сирияга барып, бияка барып жихат кыл деп айтты, ошого жихат кылып, мына бизди өлтүрүп койду деп, ошо бир Ахмади кафыр чыгып алып, газеттен интервью берип атат. Эми өңүн карасаң, ошо өңүнөн мен тозоккомун деген жазуусу көрүнүп турат. Кудай сактасын. Ошон үчүн кимди ээрчип атканыңарды карап билгиле. А, биздин дамла чукур гапырат, биздин дамла унака айтат, мунака айтат деп отуруп, анан каяктагы бир афандилердин сөзүнө кирип отуруп, кыяматка барганда сага эмес өзүнө жооп бере албай тургандардын сөзүнө кирип кетпегениң. Илимине ишенген адам ачык чыгып кыйкырат. Оокатың адал болсо көчөгө отуруп же. Эмнеге бекинесиң? Агар кайсыл дүйнөдө динге эң көп эркиндик берилсе, ошол бизде. Ал эмес. Маккай мукаррамада мечитте минбарга чыккан адам сүйлөй турган сөзүн жазып келип, бирисер окутуп, кийинчиги окуп берет. Мен 10 жыл окугам ошол жерде. Маккада менден көп окуган, бул Эсенгадан на кыргыз, на өзбек, на орус жок. 10 жыл окугам Маккада. Бизде келайты ойлоносуң, мен сүйлөткөндө бияка чыгып озон келем барып сүйлөй бересиң. Ушул жерде бекинип айтып аткан болсоң, анда демек сен илимиңде мандем бар.
Этият болуш керек. Жашырып келген кагазын, жашырып келген нерсесин жок, ачыкка чыгып айт. Алданып калабыз. Мен жооп берем десе ишенбе. Ушерге жооп бере албайт, кантип ояка жооп берет барып? Аллах субханаху ва тааля Ахзаб сүрөсүнүн 66-68 аяттарында айтат: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Алардын башы менен тозокко түшүп, тозокту Алла салдырып атканда кандай гана башыбызга балия түштү. Ошол учурда болгондо Аллах Таалага, Аллахтын элчиси Мухаммед пайгамбарга итаат кылып, ошого моюн сунуп мусулман болгонубузда кандай болот эле я? Дүнүйө деп аны элчидим, муну элчидим, намазым жок калды, башкам жок калды, бактылуулук ошондо экен дедим, бактылуулук аялдын көчүгүн дедим, аялдарды элчип жүрдүм, жок депутаттык депутаттыкка кетип калдым, жок пул экенде бордойго бардым. Аякта эмес экен го бактылуулук Аллахты элчигенде, динде пайгамбарды элчигенде экен. Мен кыргызмын деп кыргыздардын башын бөлүп, башкаларга каршы тукуруп, ушу кыргыздар кыйын деп ушинтип айткандай экен дедим. Анын дагы жардам бербей калды. Ушу Манас атабызды кудай кылсам, ошондой экенбиз дедиң элең, Манас атаң өзү сага жардам бербей калды айерде. Же өзбектер ушундай экен деп, ушундай кылыш керек экен дедиң элең, анын дагы пайда бербей калды. Пайда Аллах Таалага жана Мухаммед пайгамбарга, яны динге итаат кылып, динге баш ийүү экен. Анда башка нерсенин бардыгы сени толук бактылуу кыла албайт экен. Мына тозокко түшкөндө айтат ошондо, ага чейин айтпайт. Айта бер, эй, мындай болуш керек. Кыргыздардын өзүнүн дини бар, биз теңирчибиз, келгиле келгиле деп тозокко түшө тургандар айтып отурат. Алар тозокко түшкөндө да ошондо ката экен деп, ага чейин сени ишендире берет. Ага чейин сени ишендире берет. وقالوا ربنا إن أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. الله رأيت أوغداي تعلم. Biz özümüzün törölörümüzdü, özümüzün kıyın galus takkan cakasını tu bu takval kıyın bol akıl yürütü atkan darımızdı, özümüzün katta çongdarımızdı erçildi. O şeyler adaştırıp çiverdi bizdi deyit. Televizyondan çıkıp al appak bolsa akıl yürütü atkandın üyünde rasva. Катыны ойношу менен сүйлөп жүрүп аткан болот, сага телевизор акыл үйрөтүп атканда, кантип жашаш керек экенин үйрөтүп атканда, акыл айтып парламенттен сүйлөп атканда, анын кызы ким менен эмне кылып жүргөнүн билбейсиң сен. Жеп аткан кийими, кийген кийиминин бардыгы арам, бирөөдөн пара алган, коркутуп алган, согуш болгондо өзү да жаздырып алып кайра бербей койгон, кыз ичүү болгондо ошонун баарын кийип жүрөт биякта. Үйүнө кичинеге китеп иштеп коюп, кызып иштеп коюп туруп, барып коркутуп сенден пул алган, сага акыл үйрөтөт, сага катта болуп чоң болуп көрүнөт. Жок, антпе тууганым, сен адамды ээрчибе, сен Аллахты ээрчи. Аллахтын пайгамбары Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассаламды ээрчигенде ошондо гана туура ордуна келесиң. Раббана атихим дифейни минал азаби валанхум лаънан кабира. Кийин айла кетип калат. Сен ээрчидим элем, чыгар мени бейишке десең, ал өзүнүн айласын таппай калат. Эмне кылат дегенде айла жок, о кудай таалам, эмне кылыш керек эми? Ушуларга лаанат айт. Сен ушуларга азап эки эсе кылып бер. Эгер ушул болбогондо мен туура жолго түшөт элем. Ушундан көрө Эшматте дааватка чыкканда түзүк адам болот элем мен. Мен болбой эрекет болуп кеттим, чёрный болуп кеттим мен. Мен апирис болуп кеттим, мен касапаты кисаур кистыруч болуп кеттим мен. Ошого буга эки эсе азап бер деп дуа кылат экен. Демек туугандарым, ким менен дос болуп атасың, кимди ээрчип атасың, кимдин сөзүн угуп, кимдин китебин окуп атасың, ошого бир маани берип, ошол нерсеге көз салып коюшуң сага керек болор экен.